Арыбаңыздар, достор! Бүгүн 19-ноябрь, Унаа базар, Каракол шаары. Эң алгач биякта курткалар сатылып атыптыр. Могу кожа канча экен, я? 500 сомов. 500. Прошу. Вот эта куртка. Булчу канча Это экен? новая куртка. Это 2000 стоит. 2000бү? Вот эту за 500 отдам. Дома управляться. 500 сом, новая. 500, э? Она это, не китайская, Жакшы. германская. Барахолкага чыксаңар болмок. Так, бул жерде Audi S4, кимге кызык болсо, 180 000, 91-жылкы, 2 3 704 30 69 59. Мына ээсине чалсаңыздар, толук маалымат берет. Бул өткөндө эле ушул жерде турган, кудду ушул жерде турган Матиз экен, 230га. Бирок 230га көбүңөргө жакпайт болуш керек. Бул Рекстан Саньон 2.9 турбо, обычный мотор турат. Буларда 450 дизель, автомат коробка экен. Мунун да өзүнүн сүйүүчүлөрү бар. Мына 0507 07 92 07 экен. Айыл ичине, асты бийик, арзан унаа издегендерге жакшы вариант болчу да. Бүгүн адаттан сырткары сол жактагы аяк рядты бир кыдырып берели, а то базар сайын эле ортосун кыдырып, четтеги машиналерге көңүл бурулбай калып атат. 750 000ге Эстима экен, таксиде экен. Армениядан келген Жигули, же номерин жөн эле салып койгонбу? 150 варианттар бар экен. Могу номер эмне, подложкабы же өзүнүкү? Өзүнүкү. Кайсы жакта? Азыр барамын. ВАЗ Калина Лада. Ээси да жок, баасы да жок экен. Азыр могул Ауди бочканын акыбалы жакшы көрүнөт көзгө. Вишневый жок, бордовый металлик. 270, 270 экен, достор. 270ке мен объективдүү оюм кымбат. 150, 180 тегереги болсо ойлонуп көрсө болот болчу. Мына дагы Audi S4 91 2 моно 4 цилиндр дейт. Ошо эки объемдору абдан жакшы бааланат. 190 000ге, номери жок экен, достор. Азыр мына ушул жактагы катталуучулар суранып жатышты эле. Ушул катарды бир кыдырып коелу. Мына бул дагы Audi S4 94 экен, договорная дейт, 0709 32 33 13. Бул универсал экен, достор. Канча экен Passat, я? 250. 250. Так, 280 000 экен бул Passat'тын, бул кузовтан кийинкиреги 94. Бирок билбейм. Бул Passat 220га экен. 220га? Жигули издегендерге семерка 120 000ге, 2008. Кыргыз номери менен. Азыркы Арменияга караганда баасы дагы адамдыкындай экен. Toyota Wish 2003 8ге экен. 700 087 336. Так, мына биякта BMW сүйүүчүлөрүнө 150 000ге Пауккен мотор 88 25. Бирок аркы Жигули семерканы алганда бул BMWнин ордуна тисине акчаңар чөнтөгүңөрдө көбүрөөк сакталат, бузулбайт. Жигулинин запчасти арзан, ал Паукту проблемалар өтө көп. 2 куб инжектор 93 165 000 сом, 505 44 46 46. Volkswagen азыр ушул Audi Avant'ты сурап атышты, тартып коюңуздар деп. Азыр ээси 160ка 89 18 экен, 704 68 42 96. Переходка экен. Комментарийлерде жакшыраак унаа тартчы дегендер, биз базарга чыккан унааны тартабыз. Гольф 3 140 экен, поговорим дейт. Бирок лобовой сынып, өзү деле бир аз чарчаган экен. Могу зыңкыйган поддержка канча турат болот экен? 2.8 плита экен, 400 000 экен. 508 81 90 98. Салон клетка экен. 2.8. Бир аз не то движокту айтып калышат элдер, бирок билбейм, мен 2.8-ин айдап көргөн эмесмин. 2.6-сы бар болчу, 3.2-си, 2.3-үн айдаганбыз. BMW 91 165 экен, возможно вариант. 91 болсо, возможно плита. Эң биринчи плиталар М50 движоктор болушу мүмкүн. Демионун номери жок мына бул жерде. Газ 31 55 31 10дун лисичкасы 2005 экен, 10 литр экен, цена 260 тысяч дейт. 2060 деп коюптур, бир аз жерин ката жазып алыптыр, мейли. Зато тамгалар менен пропись менен сонун жазып коюптур. Так, Мерс 124 90 жыл экен, 340 экен. Состояние идеал дейт. 708 32 46 16. Сенки дос. Бирок мындай сырткы көрүнүшү мыкты экен, достор, мыкты. Каналга катталабыз. Жарнама боюнча 554 770 789 кайрылыңыздар. Барып тартып YouTube'га, TikTok'ко чыгарып беребиз. Toyota Camry 87-жылкы экен, 142 куб объем менен варианттары бар экен. 502 686 473. Окей. Эң алгачкы Camry'лердин бири. Мына жаңыраак унаа сурагандарга Subaru Forester 25 2017 экен, 16га. Рассмотрим варианты дейт. 509 144 145. Дагы бир BMW 2.5 варианттар бар экен. Мотор 2.8 экен. Дискалары жакшы экен. Эми бир аз дагы вложениялар бар экен. Бампер, кузов. Азыр кара 39ду көрөлү. 600 миңге 2000-жылкы. Механика экен. Билбейм, механикасы могу. Жага бербейт. Жалпысынан ушундай, достор. Мына бүгүн өзгөчөлөнүп, ылдыйкы сол рядты тартып бердик. Баарыңарды каналга катталууга чакырам. 500 миңге Honda Odyssey 95-жылкы. Бирок 500 миңге бүгүн газ, бензини менен экен. Каналга катталабыз, лайк басабыз, видео менен бөлүшөбүз. Анан эмки базарга менин машинам тартылбай калыптыр, тартып кетсеңер болмок дегендер эртерээк биздин каналга эртерээк жазып койсоңуздар, биз келгенде ошол тартып беребиз. Баардыгыңарга рахмат.